14 миллион жана размер 2 миллион 100. Азыр мен Wildberries приложениясына киремин. Бул жерден мен артикулду копировать этип, через артикул да билсем болот. Мен азыр сиздерге поделиться кылып туруп, ссылканы алып туруп, через ссылка аркылуу көргөзөмүн. Бул жака келем дагы, Телеграм каналга кирип, менде даяр бот бар, ушул ботко кирем дагы, азыр алган ссылканы вставить кылып коемун. Бул ботту мен азыр сиздерге описанияга таштап кетем. Эми бул жака киргенде бизге баардык аналитиканы чыгарып берет, анализ кылып: 30 күндө канча штук сатты, канча миллион соода болду, канча упущенный выручка болду. Мына, 30 күндүк выручкасы 2 миллион экен, упущенный выручкасы почти 1 миллион экен. Бул жерде рейтинг түшүп кеткен. Себеби дегенде, элдер алам деп, покупательдер келген, поставщикте товар жок болгон. Ошондой убакытта рейтинг түшүп кетет. Ошондуктан убагында товарды складка жеткизип туруш керек. Бул топ 16 поставщиков кирет экен. Элестетиңиздер, ошончо миллион адамдын, поставщиктин ичинен бул 16-местада турат экен. Бул жерде.